Новиков Артем Эдуардович, биринчи вице премьер министр. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш өнөр жайы жана мелиорация министринин кызмат ордуна дайындоого жактыруу үчүн Токтогазиев Тилек Мурсалиевичке сунуштама бергенге уруксат этиңиздер. Уруксат берсеңиздер, мен расмий тилде айтып коеюн. Ушуларды эске алып, Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 87-беренесинин 5-бөлүгүнө ылайык, Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министринин кызмат ордуна дайындоого жактыруу үчүн Тилек Токтогазиев Мурсалиевичтин талапкерлигин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кароосуна киргизебиз. Рахмат. Эки.